Туугандар, ассалому алейкум! Амансыздарбы, ден соолуктарыңыздар кандай, туугандар? Гетц издегендер бар беле? 1.6 автомат, коробка, мотор, коробкасы идеал, ходовойлору зың. Кыскасын айтканда, баасын башында эле айтып коеюн. Канча деп атасыз? 415 деп атыптыр, бир аз сүйлөшөбүз дейт реальный алчуларга. Кыскасы, мындай айтканда, мындай сырттарынан, наркы беркилерине бир 20 000, 15 000 сарптап койсо, чики болуп калчудай экен, а ичинде. Серьезно кылдырган жери жок да. Подушкасын алмаштырып коюш керек экен мотор жактагысын, туугандар. Ходовой части жакшы экен. Документациялар боюнча запрет, штраф штраф эч нерсеси жок. Шашылып калыңыздар, мен темага номерлерин коюп койгонмун. Казандарын бир ачыңчы. Автомат коробка, автомат коробка, туугандар. Запаска баллондор болсо керек экен, жа сизде? Бар. Запаска баллон, казандар таза экен. Карап минипсиз. Мына ушундай электро көтөргүчтөрдө, аркаңкы айнектери дагы. Алмаштыруу жолдору жок, коюп берүү жолдору жок. Штырга дейт, штырга. Сүйлөшөсүздөр, бир аз арзандатып берем дейт, туугандар. Автомат коробка, мына подогрев. Мына түктөр таза да, полный тешик пешик жок, таза. Подогрев сиденья бар экен, подлокотниги жок экен, ручниктер иштейт экен, ручник иштейт экен, магнитофондор иштейт, баардык нерселер иштейт. Километражы канча экен? Бисмилла. 243 000 экен, туугандар, километражы. Бар жогу иштейби? 243 000 километрда. Анан баягы кондиционер өтө дерзкий иштейт дейт, туугандар. Агам сатам, Кыргызстанга кетем дейт, кыскасы срочно акча керек экен. Сатам, таям дейт. Сиз негизи көптөн бери минип жүрөсүзбү машинада? Эшенка. 4 айдан бери жүрөсүз, а? Кандай ачылат жан машинам эле? Азыр. Мотор жактары ушундай. Документациялар өзүнүн атында. ГИБДдан окуйт дегендей, наркы беркилери. Жүргүзүп коюңчу бир. Бисмилла. Оба, оба. Канча жеп атат шаар ичи? 8ден ашпайт да, 7-8 ушундай. Где-то мен мындай примерно эле эсептегендечи. 7-8. Сиз эми үй ишке кылып эле эмес да? Үй ишке да болду. Доставкада иштеген эмес өзү. Доставкада, бул братан өзү негизи тааныган болсоңуздар, дүкөн иштеткен братан. Доставкада машина иштеген эмес, чалып байланышып көрүңүздөр, кызыккандар болсо. Мага чейин дагы доставкада иштеген эмес машиначы. Сизге чейин дагы ба? Жөн ишке барган, үйгө келген. Жаны кыйналган эмес машина экен да. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар. Чалыңыздар, байланышыңыздар, чамдарын жетишип калыңыздар. Бир аз коюп берет. Кызыккандар болсо. Рахмат.